Assalomu alaykum, intimoqda xabarlarning kechki soni studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturimizdan qisqacha. O'lka maktablarida so'nggi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi. Qabulda eng oxirgi qo'ng'iroq. Qalb qo'shoy eljiraga chiribdi. Oila qurganlar va ajrashganlarning soni bo'yicha O'sh oblasti birinchi o'rinda turadi. Алып качкан бала да жаш болот турган болсо экөнтеңби ата-энесин жооп кататыш керек. Ошто пул топуш үчүн кара мехнатка тартылган өсүмүрлөрдүн саны камаймаган. Мектепке элдер келетканда мен дагы мектепке шүндүп барсам кандай эле. Ошто кутупкана ходимлеринин 8-нчи республика форуму болуп өттү. Баягы иштөө технологиялар, иштөө методдор менен алмашуу ошо форумдун алкагында болот. Кумтор оперейтинг компания 26 июнда районлар аро судунун карорун инкор кылыш илтимосу менен Олий судга мурожаат кылды. Компания президенти Даниэл Джерденнинг билдиришче, экология ва техника инспекциясынын даволары орунсуз. Кумтор алдын кон ишханасы томонидан хазырда бажарылайоткан ишлер 2009 йылга инвестициявий келишуулар асосунда бормокта. Джерден шу вакткеча компания экология нормаларын саклап, солуктарын өз вактыда төлөгөнүн билдирди. Центра ва Кумтор оперейтинг компания экотехниканын даволарга каршы ва Бишкек шаар судуга керек болсо, Олий судга мурожаат кылышын кошумча кылды. 26 майда Бишкекнин районлар аро суду Кумтор компаниясына экологияга келтирген зарары үчүн 7 миллиард сомго жакын пул төлөш мажбуриятын берген. Bugun Qirg'izistondagi maktablarda so'nggi qo'ng'iroq tadbiri bo'lib o'tdi. O'lkada 62 mingdan ortiq o'quvchi 11 sinfni 93 ming bola 9 sinfni tamomladi. So'nggi qo'ng'iroq marosimi O'sh shahridagi 53 maktabda nishonlandi. Har yilgidagi bitiruv kechalari tabiat qo'ynida kafe restoranlarda o'tkazish taqiqlandi. Biroq bu amalda bajarildimi navbatdagi lavhada. Эрте тоңдон Оштагы 53 мектепте тантаналуу линейкалар өткөзүлүп, соңку коңгурок чалынды. 11 жылдык мектептен таалим тарбия алган битирүүчүлөргө энди hayatın yangi sahifası açıldı. Bugün bir жактан кайгылуу күн, ийден 11 жылдан бери окуп келип, өзүм мектебимен кеттим, досторман жаңы жол ачам университетке. Келечекте ошол жактан дагы жаңы достор тапкам келет. Келечекте экономический факультетке тапшырым келет. Жарый елде 2200 нафар битирүүчү мактабын тамамлады. Соңгу коңгурок тадбирлерде шаардын hükümet вакиллери иштирок этип, өз табриктерин айтышты. Ушул мектептин мугалимдер жамааты баарыңыздарды бүгүнкү 27 май күнү болоткан ушул акыркы коңгуроо салтанаттуу аземиңиздер менен алгач Ош шаардын мэри Айтматов Тентибаев Кадырбаевдин атынан жеке өзүмдүн атымдан ошондой эле Ош шаарынын мэриясынын атынан кызуу куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Жарый елде хам битирүүчүлөрдүн табият жана кафе ресторанларда соңку коңгурокту нишанлашы такыйкланган. Шу себеп битирүүчү сыныфтарга мектеп рахбарлары тарабынан түшүндүрүш иштери алып барылды. Кышлак мектептерде тил хаттары алынып, кауіпсіздікті сақтауда ата-аналар хам жардам беришти. Буйрук эми кабыл алынган. Буйрук менен ата-энелер, битирүүчүлөр баары тааныштырылган, тил хаттары алынган, макулдугун беришкен, анткени ата-энелерге дагы жоопкерчилик жүктөлгөн. Ар бир ата-эне дагы өз баласынын коопсуздугуна жооп берет деген токтомдун негизинде кабыл алганбыз. Битирүүчүлөр ар жылда кымбатбаха машиналарды жолдоп тоң аткунча шаар айланышын адат кылып алышкан. Улар hayatта бир маротаба келүүчү күн деп, башка күндөрдөн фаркланышка аракет кылышат. Бу жылда эсе ашыкча чыгымдардын такыйкланышы хакында битирүүчүлөр куйдагыча фикир билдиришти. Анткенде өзүбүздүн ден соолугубузга деле бир келтире алышыбыз мүмкүн, фокустук. Жана ага акча коротпой эле ал акчаны бир жакшы нерселерге жумшасак болот. Сөзсүз эле отуруп мындай кылыштын анча деле кажети жок деп ойлойм. Окуучулар кауіпсіздігіні сақлаш үчін тәртіп сақшылары күшәтілген тәртіпте іш алып барышты. Ош шаһар білім беріш башқармасы һәм окуучуларга назарат алып барды. Бізде шаһарлық білім беру башқармалығының барлық қызметкерлері, ошондой эле шаһарыбыздағы мектептердің директорлары, администрациясы толық ойдан, анын ішінде директордың уюштыру іштері бойынша орынбасарлары
атайын күзөткө турушат. Андан сырткары шаардык ички иштер башкармалыгы жашы жетилген өспүрүмдөр менен иштөө бөлүмдөрүнүн кызматкерлери толук ойдон көзөмөл жүргүзүшөт жана алардын күчү жетет. Билим бериш министрлиги тарабынан такыкланса хам окуучулар арасында кымбатбаха машиналарда шахар айланыш холатлары күзөтүлдү. Эслетип өтсөк, өткөн жылда хам битирүү кечелери күчтүү назаратка алынган болсо-да, канун бузалыктар аныкланып, ошо күнү халокетке учурагандары хам болгон. Мектептин бакчасында ойногон күндөр кайда? Мезгил өттү эми кайрылбастыр ал күндөр кайра. Мезгил өттү эми кайрылбастыр ал күндөр кайра. Мадина Улугбек кызы Эрмек Муратбек оглу Мавлян Абдиллаев Антымак. Мазунду батафсыл ярытыш үчүн мухбирибизден сурайсак. Мадина, айтыңчы, соңгу коңгурок тадбырыны мактабдан башка жойларда нишонлаган холатлар кайырларда болду? Бүгүн Ош шаарынын Нурматов көчөсүндө битирүүчүлөрдүн кортежлери жол тырбандыктарын пайда кылды. Улар машина деразалардан чыгып алып жүрүшкөн эле. Шуниңдек, бул вакытта пайтактыбыз Бишкек шаарында хам 38 миңге автобус ижарага алып битирүү тадбырыны нишанлап жүргөн окуучулар колго алынган. Жалабад шаарында эсе гуохномасы, айдоочулук гуохномасы жок, машина башкарып жүргөн битирүүчү колго алынып, 2000 сом мөлчөрүндө жарима пулу салынган. Dasturimizni davom ettiramiz. Qirg'izistonda maktabga bormagan bolalarning soni 100 mingga yetdi. Ularning ko'pchiligini kam ta'minlangan oilalarning farzandlari tashkil qilib, bilim olishni pul topishga almashtirishgan. Dars vaqtida qora mehnatga tortilgan maktab yoshidagi o'smirlarni kuch tizimlari shaxsini aniqlash bilangina cheklanishadi. Biroq reydlar natijasi sezilmaydi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Dilfuza singlisi va ukasi bilan har kuni bozordan qog'oz quti teradi. 10 yoshdagi qiz bundan 4 yil avval maktabga borish kerak edi, biroq oilada faqat u emas, 8 yoshdagi ukasi Mirlan va 7 yoshdagi singlisi Aksana ham bilim olishdan mahrum. Ba'zida o'spirimlarga onasi Roza Abduqodirova ham qo'shilib chiqib, birga qarobka yig'ishadi. Bir konteynerga yig'ilgan qutularning kilogrammini 5 so'mdan sotishadi. Yolg'iz ona bolalari bilan 10 kunda 3000 so'mga yaqin pul topadi. Ertalabdan kechgacha bozordan kuni o'tgan o'smirlarni sotuvchilar ham tanib qolishgan. Kuniga qarabga tirlik qilat. Ejaning bolalari kichinakay, biroq qizlarda maktabga borish kerak. Maktabga chein bola degan sadiklarda tarbiya olish kerak. Bul eja biroq кичинекей баласын көтөрүп, балдары да эч жакта окубайт. Ушул жерде деле күн суукта кээде мынтип жылангач келишет, кээде мынтип эме болуп келишет. Баардык эле бул жерде көп болуп жүрүшөт. Ооба, эженин турмушу чындыгында оор окшойт го. Жалабаддын Базар Коргоон туманынан бундан 6 жыл авал Ош шаарына көчүп келген Абдыкаровлор ойласында 7 нафар фарзант бар. Hozirgi kunda bu oila Navoiy ko'chasidagi umumiy uylarni birida ijaraga turishadi. Ijara puli 5000 so'm bo'lib, qog'oz quti terib topgan pulidan to'lashadi. Ikkita katta qizi Nursuluv va Kumush hozirgi kunda Roza opaning onasini qo'lida tarbiyalanishadi. O'qitishga qurbim yetmagandan ular kichiklikda onamga tashlab kelganman. Hozir ikkisi ham maktabda o'qiydi, deydi ayol. U O'sh shahriga kelgandan beri yordam so'rab bormagan yeri qolmagan. Meriyaga borsak, meriyadalar qabul olmay qo'ydi. Biz sen ololbayız oşol özün Jalabattınlar dep. Ankeyin şu mesleğe kayrılgan sebep şu baldarımız sizlere şu internetka giriş bersinler deyim. Şu yerde jatıp okup bilim alsa. Bir yerde kvartirada 3 adam 4 adam bir yaşayız pulun aynan. Aprel oyidan boshlab Abduqarovlar 3 farzandi shahardagi Navoiy maktabida tashkil etilgan kechki maktabga qatnay boshlagan. Bu esa bolalarning kelajakka bo'lgan yangi umidlarini paydo qilgan. Мектепке келгенме жакын эле болду. Бул жер мага аябай жакты. Билимдери дагы жакты. Бул жер мен бирге келелегимде мурун коробка терип иштейт элем. Анан кийин бирөөлөр мектепке элдер келатканда мен дагы мектепке ушинтип барсам кандай эле дейт элем. Анан азыр мен Аксана жана Байбол чогуу мектепке келип билим алып окуйбуз. Кечки мактеп шаарда ягона хисапланып 2015 жылы Жанубий Кыргызстан иштимаий педагоглар вакиллиги лоихасы асосунда амалга татбик этиле башлады. Хозирги күндө мазкур лоих асносунда иш сабаплы окуштан калып кеткен турлуу жаштагы 20 нафар окуучу билим алады.
Ушул убакка чейин келип же территориядан ушу эч ким коюлган эмес да, булар же комиссия коюлган эмес, же балдар эмес, соцзащита билген эмес, же болбосо мектептин эмелери билген эмес. Мэрияда азыр комиссияда коюлду, комиссияда чечим чыгарып беришти. Ушул Наваи мектебине, бул Наваи мектебинде долбоор түзүлгөн экен, ушул вечерний мектеп. Ушул мектепте только ушул эмеден иштеген балдар боюнча долбоору бар экен, ушулго киргизип турдук. Азырынча окуп атышат. Кийим кечээ окуу формалары болгондо жакшы болот эле. Лоиха Халкаро Мехнат Ташкилоту тарабынан маалиялаштырылып, шу жылдын 30-сентябрыгача давам этет. Ундан кийин иш сабаплуу окуштан калып кеткен окуучулар өзлөрү истикамат кылган худутлардагы мектептерге өткөзүлөт. Бул лоиха махалли хукуматка таклиф этилип, шаардагы барча мектептерде кечки мектеп ташкил этилиши режалаштырылмакта. Азыркы күндө бул кабы мектеп Карасуу туманынын Бабур мектебинде хам ташкил этилген. Хилола Ашурова, Мунар Арзыбек оглу Ынтымак. Alfa Telecom ochiq hissadorlik jamiyatining 100% aksiyasi 16 iyunda sotuvga qo'yiladi. Bu haqda Davlat mulk fondining ma'lumot xizmati xabarladi. Bu safar Megacomning dastlabki bahosi 19 milliard 7 million so'm deb baholandi. Kimoshta savdosida ishtirok etish uchun arizalar 15 iyungacha qabul qilinadi. Qiziqqan tomonlar dastlab umumiy bahoning 10% ini maxsus hisobga o'tkazish kerak. Megacom kompaniyasi 2010 yili milliylashtirilgan. Bu vaqtgacha uni sotib oluvchilar bo'lmay, kimoshta savdosi qoldirilgan edi. O'lka iqtisodini kichik biznes egalari ko'taradi. Bunday fikr Yevropa taraqqiyot va konstruktsiyalash bankining qo'llash guruhi tomonidan uyushtirilgan konferensiyada aytildi. Unga Jalolobod, Issiqko'l, Norin va O'sh oblastlarining biznes maslahatchilari bilan xalqaro tashkilotlarning va bank sektorlarining vakillari ishtirok etishdi. Konferensiyaning maqsadi o'rta va kichik biznes egalarining faoliyatini kengaytirish va maslahatchilarning o'zaro tajriba almashishini ta'minlash. Eslatib o'tsak, mazkur bank Qirg'izistonda 2006 yili faoliyatini boshlagan. Hozirda bir yilda 100 ga yaqin loyihalarni amalga oshirmoqda. Regional conference for local consultants. Anjumanning yana bir maqsadi ish joylarini tashkil etishiga va Qirg'iziston iqtisodini rivojlantirishga hissa qo'shdir. Buning uchun kichik va o'rta biznes egalariga 10 ming yevro atrofida grantlar berilyapti. Together in one room, sharing their knowledge and their experience, learning from each other and making contacts with the business community. Qirg'izistonda har bir 6-chi oila ajrashmoqda, ularning ko'pchiligini yosh oilalar tashkil qiladi. So'nggi 2 yilda ajrashganlar 30% ga ortgan, oila qurganlar va ajrashganlar soni bo'yicha bu yil ham O'sh oblasti oldinda. Uning sabablarini muxbirimiz mutaxassislardan eshitib qaytgan. Turmush qurganlar va ajrashganlarning soni bo'yicha O'sh viloyati oldinda. Viloyatda 2016 yil hisobidan 755 fuqaro turmush qurgan bo'lsa, ularning 80% yoshlar. Ajrashganlarning soni esa 6 oy davomida 167 taga yetgan. Mazkur ko'rsatkich o'tgan yilning shu vaqtiga nisbatan 10% ga o'sgan. Bizda bayg'i uy-bulo mizamna loyiq 18 yoshdan nikoh quruvga ruxsat berilganda, o'shondan ular bizda nikohdan o'ta olishmaydi-da. Бирок бир жашка баягы снижение брачного возраста деген бар, ошону бир жашка көбөйтүп бизден мэриядан токтом чыгарып берсе 17ге толгон болсо анда биз токтомдун негизинде баягы никеден каттап өткөрүп беребиз. O'tgan yilda ham O'sh viloyati ajrashganlarning soni bo'yicha birinchi o'rinda turgan edi. Tahlilchilar ularning soni har yilda o'sib borayotganligini qizlarning erta turmushga chiqishi bilan bog'liq deb hisoblashadi. Aniqroq aytganda, hali turmushga tayyor bo'lmagan qizlar turli zo'ravonliklarga duchor bo'lib ajrashib ketishmoqda. O'sha yoshi yetelik qizlarni turmushga agarda ota-onasi zo'rlab bergan bo'lsa, ota-onasini javobga tortish kerak. Agar o'sha qizni olib qochgan erkak bo'lsa, o'sha erkak bola жашы чоң болсо, аны жоопко тартыш керек. Алып качкан бала да жаш боло турган болсо, экөөнү теңиле ата-энесин жоопко тартыш керек. Ошондо бул ишке ашат, себеби балдарына бардыгы кайдыгер болуп койду да. Joriy yilda Qirg'izistonda o'tgan yillarga nisbatan nikohdan o'tganlarning soni ozayib, ajrashganlar ko'paygan. Davlat ro'yxatga olish xizmatining ma'lumotida yil boshidan beri mamlakatda 11685 nikoh qayd etilgan. Bu o'tgan yilga nisbatan 1500 taga oz. Hozirgacha 2136 oila ajrashgan. Bu esa o'tgan yilga nisbatan 57 taga ko'p. Ayrim holatlarda ajrashganlik haqidagi guvohnomani olmaganlar o'zlariga muammo keltirib chiqarayotganligini Davlat ro'yxatga olish xizmati vakili Klara To'xtabayeva bildirdi. Islom ajrash
жаткан болсо соттун чечими менен. Анан сөзсүз түрдө келип жаак бөлүнө келип ажырашкандыгы тууралуу күбөлүк алып каттоодон өтүп кетиш керек. Ал өзүнө ыңгайлуу болот ошо жаранга, кийинки жашоосунда ыңгайлуу болот. Ал кийин кайра экинчи жолу никеге турам дей турган болсо, жана ажырашкандыгы тууралуу көрүк сөзсүз түрдө керек болот. Тахлилчилердин фикриче, мухожирлик окумы хам ажырашышка таасир көрсөтмөктө. Аныкыраак айтканда, жаңы айла кургандардын бири чет давлатка кетип, ортода түрлүү түшүнбөгүчүлүктөр жүзөгө келип, ажырашышка карар кылышады. Эслетип өтсөк, 10 жыл давамында давлатта никохтон өткөндөрдүн саны 40% көбөйгөн. Шу менен бирге ажырашкандардын саны соңку 2 жылда 30% өскөн. Bugun kutubxona kuni shu munosabat bilan O'shda kutubxona xodimlarining 8-chi respublika forumi bo'lib o'tdi. Kutubxonalarni Qirg'iziston tarixi va madaniyatini rivojlantirishdagi o'rni deb nomlangan forumga 7 oblastdan vakillar kelishdi. Tarix va madaniyat yili munosabati bilan uyushtirilgan forumda Madaniyat va turizm ministerligi O'sh oblast kutubxonasiga 200 ming so'mlik kerakli uskunalarni topshirdi. Hozirda Qirg'izistonda umumiy 1061 kutubxona bor. Uning 928-i qishloq kutubxonalari bo'lib, umumiy 2500 xodim faoliyat olib boradi. 40 жылдан бери ушу акыркы жолу эги эле мына Ош жергесинде биринчи жолу ошо китапканачылардын форуму өтүп атат. Бул албетте мына бул ошол китапканачылардын бири бири менен тажрыйба алмашуусу түздөн түз баягы таасир берет да, анткени өзүнүн аймагында эле, баягы бизде кыргызда айтат го, өзүнүн казанында эле кайнай бербей ушу сырттан келген башка аймактардан келген китапканачылар менен өздөрүнүн ортосундагы тажрыйба алмашуу, билим алмашуу, баягы иштөө технологиялар, иштөө методдор менен алмашуу ушу форумдун алкагында болот. 28 май Кыргызстанда чек арачылар күнү. Ушу сана мунасабаты менен президент Алмазбек Атамбаев өлкөдөгү чек ара ходимдерин касп байрамы менен кутлады. Давлат рахбары табригиде харбий ходимдерге, барча кыргызстанлыктарга соолук ва шижоат ва муваффакиятлар тилады. Эслетип өтсөк, Кыргызстан куралдуу күчтөрү 1992 жылы 29 майда собук президент Аскар Акаевдин буйругу менен асос кыл салынган. Буйрукка көрө Совет армиясынын Кыргызстан худудудагы барча харбий кысымдары бир башкарууга бириктирилген. Өлкө тынчлыгын таминлашта чек ара кызматынын, унун ичинде кызмат итлеринин хам орну катта. Уларны чек араны коруклашны оргатышта кинологдордун мехнати катта. Оддий көрүнгөнү менен машаккатлы из алуучу итлер кичиклигинен оргатылады. Кинологдордун иш хакыда навбаттагы лавкада. Каскад, кане? Ай, молодец, хорошо. Место. Иралы Жаныбаев чек ара кызматыдагы тажрыйбалы кинологдордун бири. Хазыр өзүнүн кызмат ити менен машык жараянын өткөзмөктө. Итти иштерден мурун ден соолугун бир сыра караш керек. Эртең менен ветеринар бир сыра көзөмөлдөн өткөзөт. Иштегенден кийин алып чыгып тренировканы баштайм. Вот азыр ошол тренировкадан көрсөтүп берейин. Иралы Жаныбаев өзүнүн кызмат ити менен 8 айлыгынан баштап шугулланып келеди. Хазырда унун ити кинология марказындагы фаал итлердин болуп эсептелинет. Мында кинологдордун мехнети кетти. Мышаловка деп айтылат. Бул ба жат өтө турган жерлерден, мындай көп сойлоп өтө турган жерлерден өткөнгө, үйрөткөнгө жардам берет. Берет. Каскад деген ном алган ит чек ара марказларында 3 жылдан бери кызмат кылды. Жаныбар ноконуну жол менен геохвант моддаларын алып өтүшкө аракет кылганлардын эң биринчи душманы. Берет. Яхшы кызмат итни тайярлаш менен катта мехнатны талап кылды. Себеби жаныбарларны кичкилигинен баштап турлу вазиятларга үйрөтүш керек. Үн менен команда бергенден, кол менен команда бергенден айырмасы чек арачылар негизи чек ара кызмат чек ара тилкелеринде жүргөндө вес мешок менен жүрөт, жүгү менен, оружасы менен жүрөт. Колу бош боло калганда үн менен команда берет. Чек ара нарядтарында туруп, бизде билесиңер, чек ара кызматында засада деген наряд бар, дозор деген наряд бар. Дозордо ошо чек ара бузгунчуларды көрүнбөш үчүн, билбеш үчүн, скрытность болуш үчүн, жашыруун болуш үчүн үн чыгарбай кол менен команда берилет. Бул деген лежат, бул стоят, бул сидет, бул рядом деген. Ошол беш команданы
үйін шығарбай қолыменен құтқартады. Чегера қызматының кинология маркезі чет давлетлерді өткізілген танлауларды хам іштіра кетіп, ютықларына қолге кіретіп келішеді. Бұл кинология бор-борын өзі құрамын жетішкендіктері. Бұлтыр 2015 жылы Алматыда өткен есенгі бойынша өткен соревнованияда 3 бағыт бойынша бардық. Банги заттары бойынша, жардыру заттары бойынша. Исхуар бойынша барып группа менен 3-чү местен алып келдик. Бул ошо неменен алган грамоталарыбыз, сыйлыктарыбыз. Андан сырткары 2013 жылы Азияда өткөн Пангизаттар боюнча Азия боюнча өткөн чемпионатта 1-чү местен алганбыз. Бул сертификаттар ошо вакыткы медальдары. Кинология маркезі 2005 жылда асосланган. Уларның асосий хызматы чегера бекетлеріні хызмат итлері білен таминлаш. Дастарымызны халқаро хабарлар білен давам еттіріміз. Франциялық реставраторлар Сүриядегі бұзылген тарихи жойларны тузатышке ярдам береді. Улар махалли мутахасилар білен біргелікті жәнгді вайроналарге учыраген жойларны көріп чықып, қаражатлар хысабыны алып техника масаласыны хам халеті берішеді. Хорижи мутахасилар хозіргі күнді реставрация бойыча өз маслахатларыны берішмоқты. Франциялық реставраторлар Сүриядегі қадими Крак-де-Шеваль сарайыны көрішке барышты. ЮНЕСКО-ның мирослары сафыға кірген имарат 3 ой жанчылардың ықтиярыда болген. 2014 жылы хүмат аскерлары тарихи сарайыны қайтары болышкен. Сарай құралы жанғда асыл қолатын йоқатген. Хава құралары тасырда имараттың бір тараф девары хам құлап кеткен. Енді франциялық мутахасыларының вазифасы бұзылген жойларыны көріп чықып, махалли реставраторларге имаратны тузатышта ярдан бермақ. Бұ хақтан маслахат беріп оргетішіні Сүриянің қадими бұйымларыны хымая қылыш департамент сұраген еді. Тілеке қаршы жасай тұрған іштер көп. Сарайды қалыбына келтіру үчін техникалық жана финансылық қолды олар керек. Құралы жәң башлангендан бұйон өлкеді көпләп тарихи жойлар бұзылып кетті. Уларны барчасыны өз халатыға қайтарыш үчін францияликлер ярдан бермаққа тайыр. Алар қанчалық денгелді бұзылғанын толық қарап чығып, анан оңды іштерін баштайбыз. Албетте қаржы мәселесі да сөйлесіледі. Сүриядегі ұрыш 2011 жылы башланген. Құралы талон-таражылар башлангендан соң өлкеде тарихи музейлердегі көргезмалар оғырланып, 20-дан артық археология жайлары бұзылген. Ақырғы 2 ел ішіде Алеппо білен Хомсада 20-ге яқын чиркау ва масчитлар вайрон болген. Шыныңдек қадеме Палмир шахры ұслам давлаты жанчыларының күзәтуіда болген еді. Жанчылар тарихи артефактларыны қарқыл базарларды сатып үрішкен, сатуге чықмагерларыны бұзып үйок қылышкен. Yangiliklar so'ngida bir tabassum qiling. Murg'ablik qirg'izlarning to'g'iz tabaq o'pishuvini ko'rsatamiz. Bu qiziq ekan. Bo'sa olish nikoh to'yida o'g'il tomondan qiz tomonga to'g'iz tabaq olib borayotganda bo'ladi. Ayollar lablariga lab bo'yog'i surtib olib, o'g'il tomon qiz tomon bo'lib bir-birlarini o'pishadi. Qaysi tomon birinchi va ko'p bo'sa olsa, o'sha tomon g'olib bo'ladi. G'oliblarga esa maxsus sovg'alar ham ajratilar ekan. Tasavvur qiling, qudalar bir-birlarini tayoq bilan savalashsa nima bo'lar ekan? Hafta davomida bo'lib o'tgan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Dam olish kunlaringiz mazmunli o'tsin, xayr-omon bo'ling. Assalomu alaykum. 28-may olingan ob-havo ma'lumoti bilan tanishib oling. Qirg'iz gidromet ob-havo kuzatish markazining xabar berishicha ertaga ayrim hududlarda yog'ingarchilik kutiladi. G'arbdan esgan shamol tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi Chuy obusida 12-16, kunduz esa 21-27 daraja issiq. Talas obusida kechasi 9-14, kunduz esa 19-25 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l obusida kechasi 5-10 daraja iliq, kunduz esa 17-22 daraja issiq.
Нора Новоста кечас 2-7 дәрәҗәлек, күнүзесе 19-23 дәрәҗә ысык булышып тормакта. Баткен Новоста кечас 9-14, күнүзесе 22-27 дәрәҗә ысык булады. Джалабат Новоста кечас 11-16, күнүзесе 23-28 дәрәҗә ысык булышып тормакта. Ошобысыда кечас 11-16, күнүзесе 23-28 дәрәҗә ысык булады. Шахрымыз Ошта яугынгачылык турмайды, гарпан эскен шамал тезлеги секундыге 49 метрге етады. Хаваның харарады кечасы 13-15, күнүзесе 25-28 дәрәҗә ысык. Байрактыбыз Бишкекте тәге яугынгачылык турмайды. Хаваның харарады кечасы 10-12, күнүзесе 22-24 дәрәҗә ысык булады. Сезләр 28 майга алынган об-һава мәгълүматы белән таныштыгыз. Об-һава мәгълүматы белән исә мен сезләрне лаврызда тәҗрибә таныштырдым. Саламат калыгыз.